Урматтуу Мелис Казакбаевич, бир топ беренелерге өзгөртүүлөрдү киргизип атыпсыз. Эми бул абдан маанилүү, керектүү мыйзам долбоору да. Анан жана бир айтып кетсеңиз, кайсы бир беренеде кыргыз тилди билбесе, штраф деп айтып кеттиңиз да, ошол кайсы негизде? Жок, азыр мен толуктап берейин. Кыргыз тилин билбеген үчүн айып салынбайт. Бул жерде жанагы Укук бузуулар кодексинде мындай деген маселе бар. Азыр ошону кайталап дагы. 108.1 деген беренени сунуштап атабыз. Ал беренеде мамлекеттик тил жөнүндө мыйзам аткарылбаса же бузулса деген берене да. Аткарылбаса же бузулса, э? Ооба, ошондой. Кайсы учурда аткарылбайт жана бузул? Эми мисалы, мамлекеттик тил жөнүндө мыйзам 40 беренени камтыйт. Ал жерде баардык тармактарга тиешелүү. Азыркы биз мисалы 18 мыйзамга толуктуу өзгөртүү киргизүү боюнча тактоолорду сунуштап атпайбызбы? Ошолордун баары мыйзамдуу түрдө аткарылууга тийиш да. Мисалы, кайсы бир мекеме ошол жаатта мамлекеттик тил мыйзамына талабына келбеген же болбосо ошол талабын аткарбаган жагдай болсо, анда ошол мекеме жоопко тартылат. Жоопко. Мекеме өзү, түздөн түз болгондо, жетекчиси. Жеке жарандар тил билбегендиги үчүн айыпка жыгылбайт, айып салынбайт. Себеби бул жерде мамлекеттик органдар, мамлекеттик тармактар, мисалы, реклама жаатында болобу. Эгерде кайсы бир мекеме же жеке жак ошол рекламаны берүүдө дагы, ошо жарнаманы жарыялаган тарап дагы, эгер ошол мыйзамда каралган тартипти мындай эсептешпей туруп ошондой жарыяласа, чыгарса деле, жарнама берүүчү ал башка. Ал эми жарнаманы жарыялаган мекемелер да бар да, ошол жаатында ишкерлик кылган. Эгерде ошолор мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамдын кайсы бир талаптарын аткарбай бузуп аткан болсо, анда ошолор да жоопко тартылат. Ушул сыяктуу, мисалы, мекемелердин көрнөктөрү, маалыматтары, ошонун баары эгерде мамлекеттик тилдин талаптарына жооп бербесе, калкты тейлөө жаатында деп коелу, мына ошол ушундай мааниде да. Бирок ал жерде кайсы бир жеке адам эмес, көбүн эсе бул мекеме. Негизи орус тилден, латын тилден алынган терминдерди толук кандуу сиздер которуп чыктыңыздарбы негизи? Которулуп атат, көптөрү которулуп атат. Көп мамлекеттик органдар өздөрүнө тиешелүү болгон терминдердин маселесин дагы азыр көтөрүп чыгып, талкуулап, топтоп, жыйнап, анан бизге терминология комиссияга да берип, ошону карап атабыз. Азыр терминология жаатында 2 жылдан бери абдан аябай кызуу иштер жүргүзүлүп атат. Жыл сайын бир жетиден, бештен кем эмес тармактык терминдердин сөздүктөрү чыгып атат, которуу иштери жүргүзүлүп атат. Көп нерсе, көп маселеге тиешелүү. Ошо которуу маселесине келгенде, бизге дагы окуу борбору бар. Бизде окуу маалыматтык окуу жана котормо борбору. Аяка дагы кайрылышат, ошол которуу иштерин жардам берип атабыз. Эми обязательно, сөзсүз түрдө биз кыргыз тилди сыйлашыбыз керек, урматташыбыз керек, кыргыз тилде сүйлөшүбүз керек, бүт иш жүзүмдөрүнү кыргыз тилде алып барышыбыз керек да. Анан эми жана башка улуттун өкүлдөрү да жашайт эмес, көп улуттуу өлкөбүздө туурабы? Ооба. Эми милдеттүү түрдө башка улуттун өкүлдөрү да кыргыз тилде сүйлөш керек да. Ошого да бир кандай келечекте иш чаралар жүргүзүп атасыздар? Азыр бул боюнча, мисалы, жакында эле, мына өткөн жумада, биринчиден, ошо тил билүү деңгээлдерин аныктоо боюнча Министрлер Кабинетинин токтому чыкты. Бул жерде жылдарына чейин аныктап көрсөтүлгөн бул баягы тил билүү деңгээлдери. Анан башка улуттун өкүлдөрүнө же улут ашыкчылыктардын өкүлдөрүнө бул жерге жеңилдетүүлөр киргизилген. Себеби алардын талабы дагы жумшак, мындай жеңилирээк, анан мөөнөтү да узартылган бул баягы талаптар боюнча. Экинчи маселе, биз жөн эле талап тартип эле орното бербестен, шарт түзүү жаатында да иштеп атабыз. Азыр былтыр бизде күз айларында, сентябрь айында биз мамлекеттик тилди үйрөтүү боюнча мобилдик колдонмо иштеп чыкканбыз, «Кыргызча оңой» деген. Бул дүйнөлүк Дуолингонун деген бир чоң дүйнөлүк мындай колдонмо бар программалык. Анан ошонун үлгүсүндө биз өзүбүз атайын улуттук платформада «Кыргызча оңой» деген иштеп чыктык. Адегенде орус анан англис тилинен кыргыз тилин үйрөнүү боюнча иштеп чыкканбыз. Азыр мына ушул жыл башында биз. Этап этап менен иштеп атабыз. Азыр казак, өзбек, тажик тилдеринен биздин мамлекеттик тилди үйрөнүү боюнча иштер коюлду азыр А1, А2 деңгээли боюнча. Азыр келечекте бул жылга биз план койдук. Мына биздин Кыргыз Республикасынын аймагында жашаган өзгөчө жанагы Кыргызстан элдеринин ассамблеясы менен азыр бир келишимге келдик. Ошол бизде кандай диаспоралар болсо, ошол диаспоралардын жетекчилери менен макулдашып, анан алардын эне тилинен биздин мамлекеттик тилди үйрөтүү боюнча ошол биздин мобилдик колдонмобузга ошону мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтебиз. Азыркы учурда бизде өткөндө мына кесиптешиңиз Ханжеза депутат мырза менен сүйлөшүп, азыр дунган тилинен ошол кыргыз тилин үйрөтүү боюнча азыр ошо котормолорун иштеп атабыз. Андан сырткары азербайжан тилинен азыр дагы бир экөө уже жанагы биздин АИНКда мүчө болгондор, диаспоралардын өкүлдөрү менен сүйлөшүп атабыз. Кийинки дагы калгандары дагы аракет кылат. Анан эме мүмкүнчүлүккө жараша биз мүмкүн болушунча канча көбүрөөк болсо, ошончо жакшы болот деп, биз бул жерде жанагы Конституцияда белгиленген Кыргыз Республикасында жашаган кандай гана улуттар, этностор болбосун, ошолордун эне тилин сактоо, өнүктүрүү жаатына шарт түзүү дегенди да кошо алып кетип атабыз. Себеби ошол мобилдик колдонмодо эне тил аркылуу биздин мамлекеттик тилди да үйрөнүүсү, бул эне тилин да бышыктайт, биздин мамлекеттик тилди дагы үйрөнөт да. Ошону менен эки тараптуу мындай пайдалуу болот да. Азыр бул мобилдик колдонмо жаңы ишке кирип, азыр жаңыдан элге, көбүнчө жаштарга таратып атабыз. Анан мамлекеттик кызматкерлерге да берип атабыз. Биз мамлекеттик органдарда тил комиссиясынын кезектеги жыйындары болуп атканда ошол маселелердин баарын коюп атабыз. Андан сырткары бизде эми баягы өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүзгө тиешелүү жана котормо продукциябыз да чыкты. Мисалы, Google Translate сыяктуу же Яндекс Переводчик сыяктуу биздин улуттук платформада кыргыз которуу кызматын иштеп чыктык. Бул эмне үчүн өзүнчө иштеп чыктык? Себеби азыр эми геосаясий ар кандай себептерге байланыштуу көп нерседен, дүйнөлүк кайсы бир кызмат көрсөтүүлөрдөн чектөөлөр болуп калып атат. Анан ошондойго кабылбаш үчүн биз өзү котормо платформабызды өзүбүздүн улуттук платформада иштеп чыктык. Ал жерде дүйнөлүк 10 тилден которулат. Анан ушундай сыяктуу нерселер бар. Үйрөнүүгө, тилди өздөштүрүүгө шарттар бар. Рахмат. Ушул айткан пландарыңыз баары ишке ашсын. Аталган мыйзам долбоорун колдойбуз. Рахмат.